Өлкөбүздө башкы баалуулук катары билимди таанып, болгон инвестициясын балдарынын билим алуусуна жумшаган жарандарыбыздын саны артып баратканы абдан кубандырат. Биз мамлекет катары билимдин пайдубалын түптөй турган мамлекеттерге көңүл бурууга басым жасоого кириштик. Буга чейин мугалимдердин маянасын көтөрүү менен мектеп имараттарын жаңылоого маани берип келген болсок, буюрса мындан ары мектептерди окуу программасы менен окуу китептеринин сапаттуу болушуна маани беребиз. Буга чейинки окуу программасы азыркы муундун талабына жооп бере албай калганын ачык эле айтып коюшубуз керек. Биз алдыга коюлган амбициялуу максаттарга жетишүү үчүн жаштарыбыздын билим жөндөмүн эселеп жогорулатуубуз зарыл. Мындан улам Билим берүү жана Илим министрлиги тарабынан сунушталган Алтын казык аттуу мамлекеттик жаңы программанын долбооруна диккат көңүл бурушубуз керек. Бул маселе ар дайым биздин көңүл чордонубузда болот.